Эгерде ишке ашуусун кааласаң, анда тур да эмненидир башта. Жумшак керебетте жатып кыялдануу аздык кылат, аракет кылуу керек. Айтчы, эртеңки кыялдарыңды ишке ашыруу үчүн бүгүн эмне кылдың? А кечээ? Эгер бир ишти баштасаң, анда жеңип чык. Сени эмне токтотуп турат? Ката кетирүүдөн коркуп жатасыңбы? Кетирген каталарың гана сени күчтүү кылат. Ар жолкусунда сен баарын башкача көрө баштайсың. Максаттарың ишке ашпай калдыбы? Дагы бир жолу сынап көр. Мүмкүн болгон баардык жолдорду сынап көр. Ошондо гана сен өзүңдүкүн табасың. Кимдир бирөө бул нерсе сенин колуңдан келбейт дедиби? Эң башкысы, жеңилбе жана ишке ашмайынча аракет кыл. Сүйлөштүкпү? Достор, мына ушул менен бүгүнкү видео өз соңуна чыкты. Видео жакса, видеону досторуңуз менен бөлүшүңүз. Каналга жазыла элек болгон болсоңуз, сөзсүз түрдө биздин каналга жазылып, лайк басып, өз ой пикириңизди комментарийга калтырыңыз. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө сак болуңуздар.